Саламатсыздар бы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына Разак тануу телеберүүбүздүн экинчи бөлүгүнө кезек келип калды. Анда баштайлы ушуну. Бүгүнкү биздин темабыз Исхак Разаковдун адамгерчилик, гумандуулук жана ыймандуулук сапаттарына арналмакчы. Разаковдун бир чоң инсандык сапаты терең адамгерчилик, кичип ээлдиги жана ак көңүл жайдарылыгы сылыктыгы экен. Адамдарды чын ыкластан жакшы көрүп, жасалмалуулукка жер жол бербегендиги. Мына ушул жерде мен токтолуп кетейин дейм. Бирөө айтат экен, ушу күндөрү жасалмалуулуктан анан мындай көп түрдүү маска кийген адамдар көбөйүп кетти деген сөздөр. Кызматыга, байлык мүлкүнө карап мамиле кылуу көбөйүп кетти дегендей сөздөр айтылып калат. Ошого мен бул жерде Исхак атабыздан адамга мамиле кылганда, адамды сыйлаганда чын ыкластан жакшы көрүп, жасалмалуулукка жол бербестен табигый мамиле, табигыйлыкка ыктап иш кылгандыгыны өзүнчө сабакка киргизип жатамын. Ал киши өзүнүн жардамчылары, сценографисттер болобу, башка айланасында чогуу иштеген адамдар болобу, же болбосо башка шаар айылдарга барганда дыйкандар, шахтёрлор, куруучулар менен кезиккен кезде болобу, өзүнүн бийик кызматына карабастан кичипейлдик менен алардын ден соолугу, үй бүлө шарты, ал эмес балдары жөнүндө дайым кам көрүп, сурап жардам берип туруучу экен. Ал киши айланасындагыларга, кайрылгандарга, муктаж болгон адамдарга жардам берүүнү мындай өзүнүн бийиктиги деп эмес, кызмат абалымдан мына көрдүңбү, мен жардам бере алам деген өмүттөн эмес, мен силерге жардам берүүдөн бактылуумун дегендей мамиле кылып, ошол үчүн дагы ал кишиден жардам алган адамдар малал келбестен ошо ыраазы болгондугун эскерип айтышат. Дагы бир таң калыштуусу, ал адам адамдарга эле мээримдүү камкор болбостон, жаныбарларга, бактарга, өсүмдүктөргө, шыбак, сууга да мээримдүү болгондугу жөнүндө бир кызыктуу маалыматтар бар. Айныкса шыбакты өтө жакшы көрүп, кийинчерээк Москвага барып иштеп жашап калган кезде деле, ооруп ооруканада жатканда деле жастыгынын астында шыбак болчу экен. Ушул эле Кыргызстандын ушул эле тоолорунда болгон шыбак. Шыбакты жыттап туруп, жытынан терең дем алып, көөдөмүм кеңейип, көкүрөгүм көтөрүлө түшөт деп айтчу экен. Таң калыштуу. Андан кийин өзү ушул жерде бир Исхак Разаковдун жаныбарларга, өсүмдүктөргө, мына биз экологиялык тарбия дейбиз, маани бергендигини бир тарыхый аналогия келтирип кетмекчимин. Дүйнөгө белгилүү чыгыш гуманист акыны Алишер Наваида ушул сапаттар болгон экен. Билесиздер, Алишер Наваи деле учурунда мамлекеттик ишмер болгон. Анан акын жазуучулугу ал өзүнчө баягы азыркы тил менен айтканда хобби, бош учурунда жасаган иши. Ал Хусайын Байкара падыша болуп турган кезде биринчи ошонун вазири болуп бир вилаятты башкарып турганда, ушул Алишер Наваи бир күнү намаз окуйм деп бакка кирсе, бакта тараталып кайта үйгө шыйпанда кирип жай намазга олтурганда, жакасында жөрмөлөп жүргөн кумурсканы көрүп калыптыр. Ай жаныбар же, кумурска, жана бакта мага ийлешип келип калыпсың, азыр адамдарга мага депселип каласың деп кайрадан тараталган жериге бакка түшүп барып, кумурсканы уюгуну табып,
üstünkü kiyimide cermelep jürgen kumurskanı uyuguna kağıt düşürüp durup, "Mına endi öz uyuguna keldin, turmuşundu ulanta ver" dep kaytıp bakka namazga oturgan eken, kaytıp özünün çıkarmaçıl ırını jazuuga kirişken eken. Mına uşul jerden men ulu gumanist Alişer Navai orta kılımdarda jaşagan bolsa, Ishak Rızaqovtun uşul janıvarlarga merimdüülügüdö bir analogiya келтирип атам. Бир жылы ал киши Кыргызстанды башкарганда кар калың түшүп, жаныбарлар ач калганда койлор куроодогу ал киши ошо кабар алганы барып койлорду көрүп, ушунчалык ичиден аяп кетип анан үйгө келип, үйдөсүнө аялы Раузага айтып берип атып дейт. Жаныбар койлор тойтап бергиле дегенсип, адамдардын көзүнө жалдырап тиктей деп айтып берип атып, көзүнөн жаш тамып кеткен экен. Бул чыныгы жаныбарды да азиз көргөн гуманизмдин үлгүсү болуп эсептелет го деп айтамын. Ушул жерден мен Ысхак Рызаковдун туулган уруктарга, малчы дыйкандарга, жалпы эле айылына жөнөкөй жумушчуларга жакындыгы, мээримдүү камкордугун бир өзгөчө баалап, Разактан сабагына киргизип, Разаков жөнүндө Сооронбай Жусуев Ысхак Рызаковдун тагдыры деген ыр менен роман жазган экен. Ошонун бир үзүндү келтирдим. Мына Разаков адам дилин кыйын билген, dilinin türün türdüğü kırın bilgen, bolbostur bilgisliğin çenep koysa, çınında adam turgay kerek bolsa, cerdin de, suğunun da, canıbarın da, sırın bilgen, dep ırga koşup aytkan eken. Mına uşul cerden, Ishak Rızaqovtun dagı bir gumandoolugu, merimdüülügüne uşular dalil bolsa kerek, anan özgöçü, al kişinin manülü sapatını, ır saptarı da müntü aytat. Köp işti aldın ala bilip koyçu. Tan berip köptör başın iyip koyçu. Ötöyle biyik kızmat atkarsa da, ölkönü akıl menen başkarsa da, kızmattan adamdığı biyik bolçu. Urmattuu tuğandar, urmattuu katışıvçılar, uşul sezge men basım jasagım kelet. Karanızlar, Ishak Rızaqovtu men архивтик материалдардан, булактардан, эскерүүлөрдөн маалыматты жыйнап жүрүп, ушул жерини өзгөчө белгилеп, Рызактан сабагына киргиздим. Ээлеген орду мансабы кызматыдан ар дайым Рызактын инсандыгы, адамдыгы бийик тургандыгында экен. Мен бардык деңгээлдеги жетекчилерге кайрылып айтмакчымын. Келиңиздер, Razaktan ala turgan birinci çoğun sabahımız, kızmatımızdan her daim insanlığımız büyük olup dursun. Sakazak'tın ikinci bir insanlık özgöçölügü, Jönököy Cupunu Kiçipeyildüülügünü emi toktolup geçsek. En albette bunu komentar edin de lekeregi yok de bir ölür, öyle şu mümkün, Jönököylü. Buna al kişi jönde bunday de aytılat, buna kitaptın 12. betinde belgilep kettim. Bu kişinin kabildosuna kelgende özü ordunan turup kelip uçuraşıp kelgen kişinin murda oturguzu anan özü oturçu deyip. Buna onu karasanız. Bağırdık sülöşkön adamlar kede deyip al kişiye girip Jönököylü kuşun çalık suranıcı atkarılbasa deli anın insanlık cılı kavul algandığının özüne öyle ırazı olup suranıcı atkarılbasa dağın kabinetiden жылы көңілі толып чыкчу эле дейт. Мына ал кишинин жөнөкөйлүгү. Эми экинчи бир чоң сапаты ушуга басым жасап көңүлүңүздөрдү бурмакчымын. Ал кишинин үнөмчүлдүгү жана жупунулугуна кичпейлигине. Мына Ысхак Рызаков бардык иште үнөмчүлдүккө чакырып, ысыраптерчиликке жол бербөөнү көп эскертчү экен. Биз кыргыздар үнөмдөөнү такыр
kömür bizden çette kaltırabız. Biz için ülkemçildik, nomer birinci sapat sabak boluğuz gerek de eskertiyor ayta tekin. Karasanız, oşol için de bu kişinin sözleri kalsa gerek de, klasikalık çıkarmanın ayırması kaysı doğru. 100 yıl, 1000 öte, yıl öte al mesele çıkarma aytılgan söz, öz aktualdığını coğutboy, kongrol doy çalınıp durgandığında. Ülkemçildik bugün deli Kırgızlarga en zarıl sapat. Jupunuluk en zarıl sapat. Buna kalsanız, Jupunu Janukoy Bulugov özünün jaşoosu, iştöosu, prosesinde, adamlar menen mamilesinde, turmuşunda ülgü köşütkün. Üyblö şartında da, oşol arkılığı söz çakırat, ülgü erçitet dep, bardık adamlarga jupunuluktan sabak bergen eken. Buna oşunda karasanız, dal uşul jupunuluk sapat jetişpegendigi üçün dagın, Kırgızstan egemenliğilik algandan beri 30 yılga jakındap kalsak dele, köpçülük jetekçilerde jupunuluk jetişpesten han saraylardı kurup, çet ölkü mamleketlerden kımbat bağlı villalardı alıp, kımbat bağlı maşinelerdi minip, oşonun ayınan mamleket krizistik abalga kelip kaldı o degen oy ketet. Eger de Razakovtuk jupunuluk degen ülgünü alsa, Razakovtun ülkemçildik, jupunuluk, eldiylik degen sapatını özüne sinirip alsa, anda mınavşul köpçülük jetekçilerimiz adaşuğa barıp, oğra balga özleri dağın, en başkısı mamleketimizdi, elimizdi, uşul abalga, oğra balga alıp gelip koyboytele deyip durup, men aytmakçımın Razakovtan alıcı, abul kitaptın atı oşol savağızın atı, Razakovtanın savaqtarı, Razakovtan alıcı savaqtar. Razakovtan alıcı çoğun savaqımızdın biri, jupunuluk bolsun. Can dünyanın jupunuluğu, peyildin jupunuluğu, jaşoğunun jupunuluğu, jetekçiliktin jupunuluğu bolsun deyip. Ekinci Razakovtanın savaqımızı şunu menen jeyintiktaylı, kümül burganızlığa rahmat.